Бул министр транспорттун фамилиясын дагы билбейм, өңүн да көргөн жокпуз. Урматтуу министр, транспорт министри, биз сизди сагындык. Жогорку Кеңешке келип, бир өңүңүздү көргөзүп койсоңуз, жакшы болот эле. Биз сизди аябай сагындык. Сиз барсызбы, жоксузбу же мындай кат жазалыбы, кандай кылалыбы? Тилляевден башка эч ким келбейт же Тилляев байкуш жетишпейт. Биз кээ бир министрлерди аябай сагындык, Алмазбек Акунжанович, буюрбасын сагындык. Ушу бир келип койсо, бизге бир келип, бир өңүн көргөзүп койсо, бир келип кетчү ош жака деп ырдайлыбы же эмне кылабыз, кандай кылабыз? Бир Жогорку Кеңешке бир келип кетсе, ушу көрсөк, анан ушу көйгөйлөрдү чечип алсак. Эми биз деле президентибизди угабыз, чакырбагыла деп атасыңар, чакырбай эле коелу, бирок кээде бир өңүн көрүп койбойлубу, Алмазбек Акунжанович. Бул барбы? Бул кабинет министрдин деле өңүн унутуп баратабыз, фамилиясы Жапаров Акылбек. Бул Минтрансты вообще көрө элекмин, буюрбасын. Эми карганабызбы? Чоң Кемин жолу туристтик жол, арабтарды алып барасың, кээде уяласың, баягындай бомба түшкөндөй эле да, болгондо осколочный бомба менен аткандай эле. Ушуну бир карап койбойбу мындай туристтик жерлерди. Жакшылык болсун, ийгилик, рахмат.